Ош шаарында уруксаты жок автоунааларын караңгылатып алган жана жасалма мамлекеттик белги таккан айдоочулар катуу көзөмөлгө алынууда. Бул багытта патрулдук милиция 21-январдан баштап тийиштүү иш чараларды күчөткөн. Рейдтин алкагында 3 күн ичинде мыйзамсыз айнектерин караңгылаткан жети автоунаа аныкталган. Аларга 20 000 сомдон айып салынып, унаалары айып жайга киргизилген. Контролдоңузчу. Жети караңгылатылган айнектеги, мыйзамсыз караңгылатылган айнектеги автоунаалар айып короого коюлуп, ар бирине 20 000 сомдон айып пул салынды. Андан сырткары, бүгүнкү күндө жасалма мамлекеттик номерин жасап алган айдоочу аныкталып, айып пул салып, машинасы айып короого коюлду. «Караңгылатылган айнек, жасалма мамлекеттик белги» аттуу рейд бүгүн дагы уланды. Анда ондогон карайтылган айнектеги автомашиналар токтотулуп, көпчүлүгү мыйзамдуу экендиги аныкталып жатты. Айдоочулар арасында патрулдук милиция сайттан аныктап ала турчу жумуш үчүн убактыбызды алып жатат деп нааразы болгондор да четтен чыкты. Биздин убактыбызды алып атат да. Азыр бир жакта шашып атат. Ооба, шашып атам, менин убактым алып атат. Мени ПМнин иши абсолютно канааттандырбайт. Бул тонировка причина остановкага кирбейт да. Азыркы мыйзам боюнча причина остановкага кирбейт. Сиз тийиштүү кагаздарыңызды көрсөттүңүз да, э? Эми тийиштүү кагаз көрсөтпөсөм, эмеден алып текшерип алыш керек. Базасында бар да өздөрүнүнчү. Пускай базасынан алып текшерип алышсын. Туура айтат. Ошол негизги машинаны текшерип, тонировкасы мыйзамдуу же мыйзамсыз экенин билип, анан тосуу керек. Кээ бирки учурларда мыйзамсыз да жүрүп алганда аныктап чыкпай калат да. Кээ бирки кызматкерлердин жанындагы мобилдик телефонунан текшергечен ал унаа кетип калышы мүмкүн. Рейдтин жүрүшүндө жаш балдарды унаанын алдыңкы орундугуна отургузуп алгандар көп катталды. Бул учурда мыйзам бузуу катары эсептелинет жана 1000 сом өлчөмүндө айып жазылат. Эгерде автоунаанын карызы буга чейин 10 000ге жетсе, машинасы айып короого жөнөтүлөт. Жаш баланы алдыга салгандыгы үчүн 188 часть 1 менен протокол түзүп беребиз. Айып пул 1000 сом болот, 15 күнүн ичинде төлөсөңүз, 300 сом төлөп коесуз. Ошонун негизинде протокол түзүп беребиз. 111, 111, оңго токтотолу, 111. Аталган рейд өлкөнүн бардык аймагында 27-январга чейин жүргүзүлөт. Максаты коомдук коопсуздукту жана жол кыймылынын коопсуздугун сактоо менен биргеликте жол унаа кырсыктарын алдын алуу болуп эсептелет. 02:00, Мерседес Ешка, оңго токтотосузбу? Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, «Регион» телеканалы, Ош.